Обода Лондон BBC саламатсыздарбы, эл аралыкчыны спорт жаңылыктар менен тааныштырып Эрмек Максутова. Англияда антителаларды аныктоо анализин жапырт жүргүзүү чечими сынга кабылды. Кыргызстанда пандемияга байланыштуу абал оорлошуп кетсе, карантин чарасы кайра киргизилиши мүмкүнбү? Келечекте аквариумдарда робот дельфиндер жүрүп калабы? Апталык клик берүүбүздү тартуулайбыз. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму дүйнө жүзү боюнча коронавирусту жуктуруп алгандардын саны жакында 10 миллиондон ашары тууралуу эскертти. Учурда жугузуп алгандардын саны 9 миллион 600 миңге жетти. Инфекцияны көзөмөлдөө аттуу уюмдун айтымында жалгыз эле АКШда кеминде 20 миллион киши вирусту алып жүрүшү мүмкүн. Расмий түрдө 2 миллион 400 миң учур катталды. Апрель айында биринчилерден болуп карантин чараларын алып салган Техас штаты инфекциянын экинчи толкунунан кооптонуп бизнестерин ачпай турууну чечти. Латин Америка, Мексикада COVID-19'дан 25 миң киши каза болду. Жуктуруп алгандардын саны 200 миңден ашты. Президент сынга кабылганына карабай өлкөнүн экономикасын ачарын билдирди. Европада да карантин чаралары жеңилдетилгенден бери вирустун экинчи толкуну тууралуу кооптонуулар күчөдү. Өлкө башчылар күндүн ысышынан улам тургундар үйлөрүндө отурбай же социалдык аралыкты сактабай коет деп кабатыр. Коронавирус жукканын аныктоо үчүн кандагы антителаларды табуу анализи вируска каршы күрөштө өтө маанилүү деди Британиянын премьер-министри. Британ өкмөтү мындай анализ алуучу миллиондогон тетиктерди алып койгон. Бирок илимпоздор менен доктурлар тобу Англияда антителаларды аныктоо анализин жапырт жүргүзүү чечимин сынга алды. Алдын ала эсеп жүрбөгөн соң мындай текшерүү жүргүзүүгө али эрте дейт алар. Сизге коронавирус жукту экен, балким симптому жок эле ага кабылгансыз. Жооп сиздин каныңызда. Лондондун түндүгүндөгү Барнет аймагында бейтапкананын дарыгерлери муну билиш үчүн текшерүүдөн өтүүдө. Менде симптомдор пайда болгондо үйдөн кетип убактылуу жайга бөлүнүп чыктым. Ошондуктан канымда антителалар бар экенин аныктоо үчүн анализ тапшырууну чечтим. Эгер антителалар бар деп аныкталса, анда балким үйүмө кайра барууга болот. Дарыгерлер анализдин жыйынтыгын SMS аркылуу билдиришет. Тез жардамга муктаждар кайрылчу бөлүмдө иштеген Каринадан антителалар табылды. Менимче, инфекциянын экинчи толкуну болушу мүмкүн. Андыктан ага даяр экениңди билгиң келет. Бизге коронавирус жуккан экен. Ошол үчүн экинчи жолкудан көп чочуган жокмун. Британ өкмөтү антителону аныктоочу 10 миллион тест сатып алган. Саламаттык тармагында иштегендер менен катар башка илдет менен келген бейтаптар да анализ берсе болот. Бирок британдык медициналык журналга бир катар дарыгерлер менен илимпоздор билдирүү жарыялап, бул анализдердин жыйынтыгы керексиз болушу мүмкүн дейт. Бул тест тууралуу көп билбейбиз. Алар канчалык так экени тууралуу маалыматтар жок. Эгер адамда антитела табылса, вирус ага кайра жукпайт дегенди билдиреби? Же андан башкаларга жукпай калабы? Биз ушул суроолорго жооп издеп жатабыз. Окумуштуулар коронавируска антителалар пайда болгону ал экинчи жукпайт деген кепилдик береби деген маселеге түйшөлөт. Же болбосо бул туруштук канчага чейин созулат? Эгерде менде антителалар табылса, мен ага кубанам. Бул аз да болсо ишеним берет. Бирок кантсе да бул коркунучтуу вирус тууралуу маалыматыбыз аз. Андыктан эл көп топтолгон жерге коркпой бара алабызбы? Мен антпейт элем. Антителалар адамды вирустан коргосо да, ал аз эле адамдарда пайда болду. Дүйнө калкынын дээрлик көпчүлүгүнө коронавирус жуккан жок. Эң көп тургуну жабыркаган Нью-Йорк шаарында ар бир 5 адамдын бирөөндө антитело бар. Лондондо ар бир 7 кишинин биринде. Жалпы Англияда жана Испанияда ар бир 20 кишинин биринде антитело бар. Ал эми жамааттык иммунитет деп белгилүү болгон коопсуз абалда болуу үчүн 3-тен 2 адамда антителалар болушу абзел. Ошондо гана вирус кишилер арасында жайыла албай калат. Британиянын саламаттыкты сактоо бөлүмү коронавирустун жайылышы кандай жол менен жүрүп жатканын жана аны кантип көзөмөлдөө керек экенин аныктоого жардам берет дейт.
Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму бир катар өлкөлөрдө, анын ичинде Кыргызстанда карантин алынгандан кийин COVID-19 жуктуруп алгандардын саны кескин көбөйгөнүн белгиледи. Кыргыз бийлиги абал оор болуп кетсе, карантин чарасы кайра киргизилиши мүмкүн деп айтты. Руфат Эргешев баяндайт. Бардыгы жакшы, азыр жөтөлдүн баары өтүп кетти, өпкө тазаланды дегендей. Жогорку кеңештин басма сөз кызматынын жетекчиси коронавируска кабылып, учурда токмокто дарыланып жатат. Бул жерде эми күнүгө адамдар түшүп атат. Палатада орун жок дээрлик, 2-дөн 3-дөн 4-дөн жатабыз. Анан докторлор да түшүп атат. Мынаки азыр палатаны мына тазалап атышат. Ушундай кийимдер менен, атайын кийимдер менен тазалашат. Көптөгөн бейтаптар вирусту кантип, кайдан жуктуруп алганын билишпейт. Премьер-министр Кубатбек Боронов эч кандай өзгөчө абал, өзгөчө кырдаал кириштин кажети жок деп, бирок бир канча тапшырмалар берилди. Биринчи, бул мамлекеттик органдарда дагы көп ушул учур катталганына байланыштуу максимально үйүндө же биз орусча айтканда удалёнкада иштегенге аралыкта иштөө боюнча биринчиден. Экинчиден Ош шаары, Бишкек шаары мэрия, анан чоң шаарларга базарларда, ошол соода түйүндөрүндө эл көп бар жерлерде контролду күчөтүү боюнча иштер тапшырылды. Кыргызстанда соңку бир аптадан бери суткасына 200-дөн кем эмес жаңы учурлар чыгууда. Бул пандемия башталгандан берки эң жогорку көрсөткүч. Эң көп учур Бишкекте катталган. Эгерде бул оолну жең албай жайыла бере турган болсо, анда биз борбордук штабка Бишкекти бир 15-20 күнгө жапканга, балким жапканга сунуш беришибиз мүмкүн. Бул биздин укугубуз. Себеби биз шаардагы шаардыктардын ден соолугун, алардын өмүрүн ойлошубуз керек. Кыргызстанда эл коронавирус жугуштуу экенине ишенбей, кенебей мамиле кылууда дейт адистер. Маселен, Бишкектин көчөлөрүндө бири-биринен алыс туруп, беткап менен жүргөндөрдү сейрек көрөсүң. Бирок соңку кырдаалдан улам коомчулук кооптонуп калды. BBC Кыргыз кызматынын берүүсүн көрүп жатасыздар, жаңылыктар менен тааныштырууну улантабыз. Шотландиянын Глазго шаарында бычактоо болуп, 3 киши каза тапты. Шектүү кишини полиция окуя болгон жерде атып өлтүрдү. Бир полиция кызматкери жана дагы 6 киши жаракат алып, учурда бейтапканада докторлордун көзөмөлүндө. Парк Ин мейманканасында башпанек сураган качкындар утурумдук жашап жаткан. Ирандын коргоо министрлиги аскерий комплекстин жанындагы ири жарылуудан улам чыккан өрт газдын жарылуусунан улам болуп, дароо көзөмөлгө алынганын билдирди. Тегерандын жанындагы Парчин аскерий комплексинде Иран мындан 10 жыл мурун өзөктүк бомбаларын сыноодон өткөргөн деп эсептейт Батыштын коопсуздук кызматтары. Түштүк Азия өлкөлөрүнүн лидерлеринин онлайн жыйынында Вьетнам экономикасы бир нече жылга артка кеткенин айтты. Жыйында Брунай, Камбодия, Индонезия, Лаос, Малайзия, Мьянма, Филиппин, Сингапур жана Тайланд катышып, чөлкөмдүн экономикалык келечеги 22 жылдын ичинде биринчи жолу бүдөмөккө дуушар болгонун белгилеп, талкууга алды. Айрыкча туризм тармагы катуу жабыркады. Бүгүн Бириккен Улуттар Уюмунун негиздөөчү уставына 51 өлкөнүн өкүлдөрү кол койгонуна 75 жыл толду. Бүгүнкү күнгө келип, буга 192 мамлекет мүчө болду жана уюмдун жоопкерчилиги жана кыйынчылыктары да өстү. Бириккен Улуттар Уюму стабилдүү өсүү, ачарчылык жана жакырчылыкты жоюу, билим берүү жана саламаттыкты сактоонун сапатын жакшыртуу сыяктуу маселелер боюнча иш жүргүзөт. Британияда археологтордун тобу Стоунхендж аймагына жакын жерде казууларды жүргүзүп, байыркы заманда курулган ири айлампанын калдыктарын табышты. Тегеретте тизилген түркүктөр 4,5 миң жыл илгери тургузулган болушу мүмкүн. Бул дүйнөдөгү эң белгилүү жерлердин бири. Ошентсе да Стоунхендж тууралуу көп нерсе сыр бойдон калып келет. Бирок анын сырын ачууга акыры жакындап калдыкпы? Казуулар Стоунхенджден 2 чакырым алыс жерде жүргүзүлүүдө. Дөрингтон Уолс, Дөрингтон дубалдары деген аймакта окумуштуулар жердин терең катмарын атайын радар менен изилдеп, болжолу Британиядагы эң ири байыркы тарыхый жайды таап чыгышкан.
Анын жанында бордуу жерди казып, айлампа кылып орнотулган 20 түркүп 4000 жылдан ашуун илгери тургузулса керек. Ошол мезгилдерде ал жерге жакын Стоунхендж курулган. Мунун диаметри 20 метр. Бор топуракта 5 метр, кээде андан да тереңирээк казылган чукурлардын изи калган. Алар Дюрингтон дубалдарынын түштүк жана түндүк тарабын айланып байланыштырган. Алардын багытталганы, бирдей аралыкта орнотулганы бул атайын жүрөлгөт көрчү жер экенинен кабар берет. Эми тарыхчылар бул жаңы табылган сырткы айлампанын Стоунхендждин өзүнө кандай тиешеси бар экенин аныкташы керек. Британиядагы тарыхый жерлерди коргогон National Trust кайрымдуулугу уюму бул ачылышты укмуш деп сыпаттады. Эми ал дагы кандай сырларды ачат болду экен? Июль айында айрым ири брендтер Facebook'а байкот жарыялайт. Белгилүү фотокамералар сатыктан алынат. Бул жана башка технология жаңылыктары апталык клик берүүздө. The North Face, Patagonia жана Ray аттуу белгилүү брендтер Facebook'тан өз жарнамаларын алып салышты. Бул июль айында бир айга созулуучу байкот болууда. Анда ири соцтармакта жек көрүүнү көрсөткөн билдирүүлөрдү жана жалган маалыматтарды токтотуу боюнча көбүрөөк иштерди алып барууга үндөшөт. Facebook калыстык жана расалык адилеттүүлүк боюнча абалды жакшыртууну көздөрүн айтты. Бул фотоаппараттар эсиңиздеби? Көптөгөн адамдар смартфондорун эле колдонуп калышкандыктан, мындай фотоаппараттар мурдагыдай популярдуу болбой калган. Ошондуктан дүйнөдөгү фотоаппарат чыгарган белгилүү бренд Olympus аларды чыгарууну токтотот. Компания аппараттар сатылбай калып, киреше түшпөй калганын билдирген. Ошондой эле жол менен коронавируска анализ алып жатканын элестетип көрүңүз. Түштүк кореялык эксперттер мурдуңуздан анализ алган роботту ойлоп табышкан. Муну менен COVID-19га тест алган медкызматкерлер бейтаптар менен бетме-бет азыраак байланышып, өздөрүн илдеттен сактай алат. Берүүбүздүн аягында мурда такыр көрбөгөн дельфиндер тууралуу баяндайбыз. Бул робот дельфиндин салмагы 250 килограммдан ашат жана ал адамдарга жооп иретинде үн чыгарып кыймылдай алат. Бирок чыныгы дельфиндерден айырмаланып, аны адамдар аралыктан туруп башкарат жана 10 саат сууда жүргөндөн кийин анын батареясын алмаштырыш керек. Эми спорт жаңылыктары. Ливерпулдун фанаттары соңку 30 жылда биринчи Премьер Лига титулун жеңип, майрамдап жаткан чак. Ливерпулдун оюнчуларынын көбү өздөрү 30га чыга электер. Челси атаандашы Манчестер Ситини жеңип алып, титул Ливерпулга өттү. Юрген Клопптун командасы акыркы жолу ири жеңишке 1990 жылы жеткен. Теннис. Анди Мюррей Battle of the Brits аттуу турнирдин финалына өтө алды. Ал Кайл Эдмундга утулуп калып, кысымдын алдында турган эле. Эми болсо Джеймс Уордду утуп чыкты. Бул анын жамбаш сөөгүнө жасаткан операциясынан бери биринчи ири жеңиши болууда. Аталган турнир кайрымдуулукка каражат топтойт. Жаңылыктардын соңунда Британ премьер-министри колдонгон учактын жасалгалоосуна 1 миллион 200 миң доллар сарпталганы тууралуу айтып беребиз. RAF Voyager деп аталган учак бүгүн Кембридж аэропортунда биринчи жолу абага көтөрүлдү. Анда Британиянын желеги орнотулган жана Улуу Британия деген жазуу алтын менен бастырылган экен. Оппозициядагы лейбористтер партиясы муну сындап онлайн петиция баштады. Бул жана башка жаңылыктар азыр интернет сайтыбыздын башкы бетинде турат. Дарегибиз bbc-kyrgyz.com сайтыбыздан жаңылыктарды окуп, радиобузду да уксаңыздар болот. BBC жаңылыктарын Facebook, Twitter жана YouTube'тан да тапсаңыз болот. Ал үчүн бизди bbc-kyrgyz деп издеңиз. Берүүнү ушуну менен жыйынтыктайбыз. Аны алып барган Эрмек Максутов болду. Саламатта калыңыздар.